Мына азыр айыл чарба министринин берип аткан суроо жоопторун, өкмөт башчысынын берип аткандарын баарын сактап коюп, ноябрда дагы бир парламенттик угуу кылсак да, бүгүнкү айтылган сөздөрдүн канчалык деңгээлде аткарылды деген анализ кылсак. Себеби өткөн жылы деле дал ушундай көрүнүш болгон. Менин суроом Акылбек Жапаров мырзага. Кечээ маалымат кетти, кыргыз министрлер кабинети Конституциянын 44-беренесин Конституциялык сотко кайрылыпсыңар. Пенсия, пособие, жөлөк пулдар боюнча эмне максатта кайрылдыңар ага? Ар бир өлкө өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша социалдык төлөмдөрдү төлөйт. Ошо боюнча разъяснение берүүнү сурандык Конституциялык соттон. Сиз мындай так так жооп бериңизчи. Башта бир мындай бир күчтүү эле жооп берет элеңиз го. Азыр сүйлөсөмбү, сүйлөбөсөмбү, айтсамбы, айтпай эле койсомбу, мындай тиригирээк болсоңуз. Мен билем, Дагы бир жолу даражаңыз бийик, билем, бирок мындай так жооп Адахан бериңизчи. Кимсанбаевич, мен сизден улуураакмын, даражам дагы улуураакпы, ошон үчүн мага акыл үйрөтпөй эле койсоңуз. Анда тагыраак жооп Биз бериңиз да, там сүйлөгүңүз кабинет келбегендей. министров катары өзүбүздүн укугубуз менен колдонуп, Конституциялык сотко ошол статьяны чечмелеп берүүнү суранып кайрылдык. Анын эмнесин түшүнбөй атасыңар силер? Биз колубуздан келген гана жардамды бере алабыз. Анда эмне үчүн Өзүбүздүн Конституцияга жазып экономикабызга койдуңар? чактап. Анда эмнеге Конституцияга ошентип жаздыңар? Ошо жазылып атканда мен каршы чыккам, бирок ошол формулировка болуп калды. Анда иштебеш керек Ошондуктан да. берип Каршы атабыз. чыккан позицияга иштебеш керек да. Мен пенсия төлөй албайм, мен пособие төлөй албайм, жөлөк пул төлөй албайм деп айтыш керек да. Адахан Кимсанбаевич, мен төлөй албайм, кабинет министров төлөйт өзүнүн алына жараша, өзүнүн экономикасына жараша. Бүт дүйнө жүзү ошондой, прожиточный минимум жыл сайын өзгөрүп турат. Корзина өзгөрүп турат жыл сайын. Аны кубалап жеткен Америка дагы жок, Япония дагы жок бүгүнкү күнү. Ошондуктан эгерде ошондо кызыгуугандуулук кылып, биз анда да алтынчы чагылыштын депутаттары ушул жерде алып атканбыз, ошо формулировкасын чыгарып атканда. Кыскача айтканда, референдумдан алгандан кийин так маалымат болуш үчүн биз өзүбүздүн укугубуз менен колдонуп, Конституциялык сотко кайрылдык. Конституциялык сотко кайрылуунун кажети жок. Ал жерде төлө деп турат, бүттү. Анын түшүнүштүн кажети жок. Төлөбөсөк өлөйлүбү эми? А? Төлөбөсөк өлүп калайлыбы эми? Төлөй албасаңар, иштей албайбыз дегиле да. Биз Конституцияны аткарбайбыз дегиле да. Биз иштеп атабыз. Ошо Конституциянын статьясын так чечмелеп бере турган орган бар. Аны сиз дагы, мен да чечмелей албайм. Сиз аны так билесиз. Конституциялык сот гана бере алат разъясненияны, толкованияны дагы. 44-беренесинде анын түшүндүрмөсүнүн кажети жок, так жазылып турат. Кыргызстанда пенсиялар, жөлөк пулдар, пособиялар эң төмөнкү керектелүүчү куржундан кем болбойт деп турат, бүттү. Анын эмнесин түшүнүксүз? Ошо керектелүүчү корзинаны өзүнүн экономикасына жараша өкмөт тактайт. Биз ошого жараша Конституциялык сотко кайрылып атабыз. Жыл сайын керектөөчү корзина чоңоюп турат. Биз ошого жараша өзүбүздүн төлөмдөрүбүздүн баарын оңдодук, бирок бүгүнкү күнү экономика ушуну так аткарганга пока күчүбүз жетпей атат. Ошону толук бизге мүмкүнчүлүк бериңиздер, формулировкасын кандай деп түшүнсө болот. Кем эмес болуш керек деп турат. Анда биздин Конституция күмөн экен да, туурабы? Ошо статьясынын формулировкасын биз так чечмелеш үчүн Конституциялык сотко кайрылдык бир статьясы үчүн. Дагы кайсы статьялар күмөн өкмөттүн? Мен билбейм, мен Конституциялык сот эмесмин, аны Конституциялык соттон сураңыздар. Мен сизден сурайм. Бул сиздин милдетиңиз, бул сиздин милдетиңиз, ошо Конституциянын беренелерин так кыйшаюусуз аткаруу. Менин Пенсия төлөө. милдетим республикалык бюджетти, законун сиз бекитип бересиз, ошону аткарыш. Жок, кечирип коесуз, анда милдетиңизди түшүнбөйт экенсиз. Конституцияга сиз дагы ант бергенсиз, мен дагы ант бергем, ага баарыбыз тең жооп беребиз. Биз ошо Конституцияга берген ант менен ушул жерде отурабыз, сизден сурап атабыз. Эмне Мен үчүн дагы ант аткаруу бергем. бийлиги аткара албай атат деп сурап атабыз. А эгер сиздин күмөн санап аткан болсоңуз, бир жылдан бери эмне үчүн бербедиңиз? Ушуну берип атасыңар, ушул Жогорку Кеңеште улам улам маселе көтөрүлгөн сайын берип атасыңар. Эмне үчүн ушул мезгилге чейин бербедиңиз? Эмне үчүн каршы чыкпадыңыз? Биз мурун даярданып келдик, даяр болгондо тапшырдык Конституциялык сотко. Бюджетте ошол 44-беренеге жараша коюлганбы акча, ошого жараша? Же ошого аракет кылып атабыз. Ошон үчүн пенсионерлердин айлыктарынын баарын биз көтөрдүк. Эң төмөнкү Пособиялардын баарын көтөрдүк. Эң төмөнкү керектелүүчү куржун канча азыр, бүгүн Кыргызстанда? 6800. А эң төмөнкү пенсия канча? 1200гө чейин жетет. Мына, көрдүңүзбү, айырмасы 5000ден ашык. Эмне үчүн ал болгон? Анткени биздин фермерлердин баары 10 сомдон айына төлөп, бүгүнкү күнү азыр 3600 сом алып атат. Аны сиз экөөбүз жакшы билебиз. А фермерлердин жерге болгон салыгын эмне үчүн Пенсия дегенде өкмөт төлөбөйт. Пенсияны алты саны аман киши өзү жакшы иштеп жүргөндө, кийин бала чакам мени карабай койсо, мен ошо пенсия менен жашайм деп, өзү алдын ала төлөйт. Ал пособие эмес. Пособиялардын баарын биз көтөрдүк. Сиз экөөбүз 2009-жылы жетимдерге 2000 эле сом пособие койгонбуз. 10 жылдан бери эч ким көтөрбөй коюптур. Азыр мына 6000ге көтөрдүк. Быйыл экономикабыз жакшы болсо, 10 000ге чейин көтөрөйлү деп атабыз. 2009-жылы бир кап ун канча эле? Мен азыр эсимде так жок. Эске сакташ керек. Ошондон улам көтөрүлөт керектелүүчү корзина деген. Силер көтөрдүк, көтөрдүк деп кыйкыра берген менен, азыр эле кесиптештер айтты, 5 сомдон турган пиязың 100 сомго чыгып кетти деп. Көтөрөсүңөр, милдеттүүсүңөр. Ошону көтөрөбүз деп баргансыңар. Ал жүктү көтөрө албасаңар, көтөрөбүз деген азаматтар турат. Бергиле ошол азаматтарга, көтөрүп кетсин ары карай. Мына ушундай. Бере турган убакытта келет. Ушундай мамиле жасаш керек, урматтуу.